Жагалданып чоңуна, жаадырып жакшы кептерде, жагымпоз болуп бийилдеп. Көз жашын арталбай, эми чыңырып эле ыйлап чыркырап, энеке. Калкымаң учурашайын, кадырың жамбы арба. Кайрылууң айтып калк үчүн кайрылып келдим дагы да. Элим топтолгон кара булутту топтолуп алып сүрбүгүн. Биз куралып уук бололу кулабаш үчүн түндүгүң. Көңкү кыргыз биригип көзүңдүң ачар ким бүгүн? Себеби бирөөгө тийбейт дегендей, бирөөнүн чачкан жарыгы өрүшүн сатып кыргыздын өлө арман чоңдор марыды, өрөөндү каптап уулу зат, өзөндүн суусу тарыды, жеримдин астың үстүнөн жемкорлор жеди байыды. Жарлыкты жемкор чыгарса, жардылар кайдан жарды? Асыл жер ата бабамдан аманат калган турбайбы? Тарттырсаң бүгүн жериңди, тартасың кийин муңгайга. А биз кыргызга таандык жерлерде 49 жылга сунбайлы. 40 жылдың элим мындай кой, 40 күнгө берсең жериңди, 40 жоро каның урбайбы? Жетим тоодой жеримди азырдан ачабыз десе, капабыз. Ата журтту кескилеп, ар бир жерин тешкилеп, арбын акча, дүйнө мүлк табабыз деп жатабыз. Кайтарып келсе кан төгүп, кан кошой Манас сатабыз. Кара курсак айынан каңгайга берип жатабыз. Кескилеп тоону кениздеп, кесип таап иштеген менен келечекти сатабыз. Коомубуз кандай болот деп мен кооптонуп турамын. 2023 болсо, элим, эшиткен болсо кулагың, көбүртүп алган карыздын көбүн төлөр убагың. Жер бериле башталса, жеп алышкан акчаны жер менен төлөйт буларың. Анткени пайда болгон акчаны пайдасыз ишке салганбыз. Кечилден карыз алды элек, керек деп элге дармансыз, калкымаң эмес акчаны капчыкка солоп алганбыз. Капсалаң кылып иеттеп, калктын оюн бөлгөнгө, кайран жердин тагдырын кайрадан карап көргөнгө, курубада беришип кубулуп ата төңдөргө, оргуштап чыгат бул былык окшогон менен көмгөнгө. Ак мөңгүнү талкалап, ал алтынын сатып колдонмой, ал убактылуу жөн эле сага упчу салып койгондой, эңшерип тештик жерлерди эртеңкиниң ойлонбой. Ушул мага сезилет, улуу тоолор казылса, ошол урпактын көрүн ойгондой. Азыр күбүп элдин ырысын күнөөлүүлөр актанат, чоң иштердин жагдайын чоркокторуң алып барат. Кой дегенге жарабай коркоктору сактанат, бириндешет бөлүнүп, бирин бириң акмалап. Аталардын мурасын ашамак болдук четинен, жашамак тургай сак карап. Мамлекет маишат маселени чечерде алгалатпай, улутту айландырдык бечелге. Эш болушуп элинде, эшеги сууну кечерде, эли менен согушуп, кечең эшеңдешти кетерде, жайдары жашоо сүрө албай жайкалган жашыл мекенде, жалданып иштеп чет элге жалчы болдук өз элде. Азыр көтөрүп турбуз садырды, эми түшүрбөсүн кадырды. Коргоп калсын деп айтам кокту колот адырды. Себеби соолутуп жердин булагын соодага салган убагым, кетирип жердин кунарын кейишке салган убагым. Жерине түспөл чөп чыгат, элине түспөл бек чыгат. Элим, эсиңде эле жыяр убагың, эй.